Кыргызстан тоолордун мекени дейбиз. Кыргызстанда 40 жылдарды тоо туризми өнүгүүдө. Бүгүнкү программабызда биз Суусамыр жана Сонкөл жайлоолорундагы тоо туризмин көрсөтөбүз. الدولة الحبيبة. Biz Kuveyt memleketinden geldik. Biz jakta Kırgızstan abdan belgülü. Bunun birden bir sebebi ile Kırgızstan'ın tabiatı. Neşkürküm. Bu jerdeki daratkanlardı, daratkana deb aytuğa bolboyt. Bu bolgonu kazılgan jer. Anna jatıp alıp, Suusamırdın tooloruna suktansa bolot eken. Wow degende ay dep kotorşup tur. Eje Bayke Suranıç Rahmat. Туристке керектүү негизги сөздөрдүн тизмеси экен. Мен бул жакка келгенде ошо бул жакта иштеген эжелер айтканда, 5 кыргыз турист тоскондон көрө 20 чет өлкөлүк турист тоскон жакшы депчи. Биз атты башкарууда чүү дейбиз. Силерчи? Биз басты деп эле айтабыз. Окей. Анан түшүнүшөбү? Ооба. Даратканын ичине киргенде эле дароо жарыгы өзү күйөт экен. Музыка ойноп атат. Суусамыр өрөнүү акыркы бир канча жылда эле туристтердин сүйүктүү жайына айланды. Ал эми бул жерде ушул эле жылы пайда болгон глэмпинг кэмп туристтердин кызыгуусун ого бетер арттырды. Глэмпинг бул бардык шарты каралган, ошол эле учурда жеңил куралып жыйнала турган жаратылыштагы мейманкана. Шаардан 185 чакырым алыстыкта жайгашкан глэмпинг кэмп 2 айда курулуп бүткөн. Баалары сезонго жараша күнүнө 7000 сомдон 13000 сомго чейин. Достор, азыр глэмпинг кампта бир 10 ушундай глэмпинг бар экен. Азыр биринчисине кирип, ичи кандай экенин, кандай шарттар түзүлгөнүн көрсөтөлү. Мында. Бияка бут чечип келет экенбиз. Кийим илгич турат бул жерде. Ичи чакан 3 кишилик, 3 кишиге ылайыктуулган керебет турат. Бул жерде дагы үстүнө чыгат экенбиз. Бул жерде дагы 2 кишилик орун бар деп айтышты. Жалпы 5 кишилик бөлмө экен. Опс, мында. Аха. Матрастар бир аз катуураак экен, э? Анда жатып алып, Суусамырдын тоолоруна суктанса болот экен. Дааратканы жуунучу жайдагы глэмпингдин ичине кошо курулган. Бирок мындай шарт 10 глэмпингдин алгачкы 5-өндө гана бар. Мындай шарты каралбаган калган 5 глэмпингдин эс алуучулары сырттагы тазалык жайын колдонууга мажбур. Ошол глэмпинг камптын сырттагы жуунучу кабинкалар экен. Бул жакта силерге көрсөтөлү. Опа, мынакей дааратканы. Кол жуучу жайы жана душ. Күндүз суу болбойт деп айтышты. Суу кечки 8'den түнкү 3'кө чейин болот экен. Эми эс алуучулар ушул убакта гана жуунууга мажбур. Электр энергиясы генератор менен иштегендиктен болушунча үнөмдөгөнгө аракет кылышат экен. Мынакей бул жерде 4 кабина, экөөндө душ бар, экөөндө азырынча душ жок деп бир айтып беришти. Мынакей буларында азырынча мында бар экен, а? Жок, мында душ жок экен. Ошо 4 кабинадан 2-өндө душ бар, 2-өндө душ жок экен тилекке каршы. Суусамыр өрөнү араб өлкөлөрүндө абдан белгилүү. Мындан бир канча жыл мурда Кыргызстанга араб өлкөлөрүнөн келген таанымал адамдар Суусамырда эс алып, бул жердин сүрөт видеолорун жарыялашкан. Ошондон бери Суусамырды бир жолу болсо да көрүү арабтардын кыялына айланган. Чындап эле, бул жерден араб өлкөлөрүнөн келген туристтерди табуу кыйынга турбайт.
Ассаламу алейкум, байкелер, Кыргызстанга кош келипсиңер. Анан каяктан келдиңер, эмне максатта келдиңиздер? Я ахлан ва сахла. Ад-даула аль-хабиба. Биз Кувейт мамлекетинен келдик. Биз жакта Кыргызстан абдан белгилүү. Бул өлкө жөнүндө дээрлик баарынын кабары бар. Баары бул жерге келгис келет. Мунун бирден бир себеби эле Кыргызстандын табияты. Нашкаркум. Ала таавункум. Нида менен Иса аталаш бир туугандар. Эко тең учурда ардактуу эс алууда. Кыргызстан жөнүндө мурдатан угуп жүрүшкөнү менен келип эс алууга эми гана мүмкүнчүлүк болуп отурат. Кыргызстанга биринчи жолу келип отсаңар керек, анан эмнеси жакты, эмнелери жаккан жок. Кыргызстанда арзанчылык экен. Анын ичинде туризм да арзан. Анан албетте, жайкысын салкын болгону биз үчүн өтө жагымдуу. Bu палатканы өзүңөр тигип алдыңарбы, өзүңөр менен ала келгенсиңерби, анан палатканын ичинде эмнелерди көрсөк болот азыр? Эмнелер менен ала келсиңер? Кантип өткөрүп атасыңар убакытты? Авал шей нахаб алжоу ва табиа. Биз да кыргыз эли сыяктуу көчмөн элбиз. Бул биздин ата-бабабыздан бери келе жаткан чатыр. Күн бою ат менип, сүт ичип, айтор биздин көчмөн маданиятка окшош нерселерди татып көрүп жатабыз. Бизге эң эле жакканы аба ырайы болуп турат. Мисалы, азыр биздин өлкөдө 56 градус ысык, а бул жер болсо салкын. Ал эми сириялык Восин Мухаммед болсо, акыркы бир канча жылдан бери Кыргызстанда жашайт. Кесиби боюнча дарыгер Восин жай келгени үй бүлөсү менен Кыргызстанды кыдырып саякаттоону салтка айлантып алган. Анын айтымында Кыргызстан бир гана эс алуу үчүн эмес, туруктуу жашап иштегенге да ыңгайлуу өлкө. You know about this place, this is more we have in culture Arab өлкөлөрүндө мындай табият жок. Күн катуу ысыйт. Мындай кенен жайлоолор, салкын аба, агып жаткан суулар бизди кызыктырат. Биз дайыма табигый жерлерди издеп турабыз. Кыргызстанда андай жерлер көп. Кыргызстанга келип калышым тагдырдын буйругу болду. Досумдун сунушу менен келип иштеп калгам. Бул жердин адамдары да сонун. Менде эч кандай көйгөй жаралган жок. Адамдар баарына бирдей мамиле жасашат. Бул өлкөнүн артыкчылыгы ушунда. Very good. This is very plus in Kyrgyzstan. Восин Кыргызстан тоо туризмин өнүктүрүүдө кызмат көрсөтүүнү жакшыртууга көңүл бурушу керек деп эсептейт. Мындай алыскы жерде байланыштын же интернеттин жоктугу көйгөй. Балким айрымдарга байланышсыз эс алуу жагаттыр. Бирок тез арада байланыш керек болуп калган учурда адамдар кыйналышы мүмкүн дейт ал. Шорттар сезон. Бул жердеги эс алууну кымбат деп айтпайм, себеби суусамырда эс алуу сезону кыска. Ашып кетсе 2,5 ай гана уланат, ошондуктан баалардын жогору болушун түшүнүүгө болот. Анын үстүнө Кыргызстанда эс алуунун түрлөрү көп, баасына жараша тандоого мүмкүн. What you like, you can do. Колуңузга эмне болду? No, this is yesterday I am Кече бул жерде ат менип жүрүп жыгылып кеттим. Walking with the horse. That's it. Yes, here. Сынган жокпу? I think because now you know Менимче сынык бар, азырынча өзүм таңып алдым. Бул жерде медициналык жардам көрсөткөн жер болбогон үчүн эми шаарга барып көрсөтөм. Бишкек. I will check you. Өлкөсүндөгү аптаптан качып эс алуу үчүн суусамырга келген туристтердин арасында бүтүндөй үй бүлөсү, жакындары менен келгендер да жок эмес. Мисалы, Хамза үй бүлө жакындары болуп, жалпы 35 киши менен келген. Кыргызстан боюнча 2 жумалык саякатынын эсте каларлык бөлүгү суусамырда өтүп жатканын айткан Хамза өзү мейманкана иштетет. Ал Кыргызстандын жайкы да, кышкы да туризм потенциалы чоң экенин айтып, бирок инфраструктураны, кызмат көрсөтүүнү өнүктүрүү зарылчылыгы чоң экенин белгилейт. Disadvantage of the countries is the infrastructures. Өлкөнүн эң чоң кемчилиги бул өнүкпөгөн инфраструктура экен. Жолдор өтө жаман абалда. Биз үчүн бул бир топ кыйынчылык жаратты. Бара турган жериң жакын болгону менен жолдун абалынан улам жетүү кыйынга турат экен. 1 саатта жетчү жерге 3-4 саатта жетип жаттык. Экинчи эң чоң кемчилик дааратканалар болду. Бул жердеги дааратканаларды дааратканада деп айтууга болбойт. Бул болгону казылган жер. Өтө кооптуу. Мен уулум менен кирип, аз жерден аны түшүрүп ала жаздадым. Муну тез арада оңдошуңар керек. Үчүнчү маселе мейманканаларга байланыштуу. Мен өзүм мейманканаларды иштетем. Бул жердеги конок үйлөр туура стандартка ылайык иштетпейт экен. Тосуп алып жайгаштыруудан баштап, керектүү нерселер менен камсыздоого чейин маселелер бар. Мейманканалардын атын айтпай эле коёюн. Бирок биз Бишкек, Каракол, Токмокто болуп, эми суусамырга келдик.
Бардык жердин көйгөйү бир. Алдын ала карап, орун алдырып коюп, келсек такыр башка нерсе күтүп турган болот. Бул биз саякаттап жаткан үчүнчү өлкө. Жаратылыш жагынан Кыргызстан алдыда болгону менен ушул сыяктуу маселелер аны артка тартып коёт экен. Өлкө туризмге өзгөчө көңүл буруш керек. Arap ülkelerinden gelgen turistlerin negizgi bagıtına aylangan Suu Samırdın turistik potensialı jañıdan açılıp kele jatat. Teylöö sapatı jakşırıp, turistler üçün ar kanday kızmattar sunuştala turgan bolso, turistlerin agımı mından da köbөйөрүнө şek jok. Dostlar, bizdin sapar son köldö ulanat. Dal ушул көлдүн жээги turistlerin сүймөнчүгүн aylangan jañı bagıttardın biri. Соңкөлдүн жээгинде боз үй лагерлери арбын. Жыл санап туристтердин саны өсүп жаткандыктан лагерлер да коноктор үчүн шарттарды жакшыртуунун үстүндө. Биз токтогон боз үй лагеринде 15 боз үй бар. Алар таң эртеден конок камын көрө баштайт. Азыр ар бир боз үйдүн ичи кандай көрүнөрүн көрөлү. Саламатсыздарбы? Салам алейкум. Бүгүн эмне болот бул жерде? Жинап атат окшойсуздар, э? Бизде азыр Даниядан келет 20 киши турист. Ошолорго даярдык көрүп атабыз азыр. Бизде азыр 4 кровать бар бул жерде, 4 киши. Бардык эле боз үйлөр ушундай. Бардык 15 боз үй ушундай. 4 кишилик. Бардык окшош 4 кишилик. Жылытып бересиздер. Печканын уникалдуулугу таш менен ысыйт. Мешисинде ташты кармайт, ысыктыкты кармайт. Ысык. Ачсак болот, э, көрсөк болот. Ачып көрсөң болот. Опс мында. Үстүнөн жагылат от. Аха. Биз чыкпайт, кернелер узун, аябай түндүктөн чыккан. Жунучу жай бар экен. Умальник бар, сандыктары бар экен. Жеке буюмдарын салса болот. Жеке буюмдарын салса. Бул жагынан ачылат экен, э? Жерде бардыгы жазылган, туристтер келип окуп турса да болот. Good afternoon дейт, кутмандуу. Кичинекей сөздүкчө экен мынакей. Вау дегенде ай деп которушуптур. Сонун эже байке сураны чырахмат. Туристке керектүү негизги сөздөрдүн тизмеси экен. Сонун. Ар бир өзүн сонун. Жерде подсветкалар бар кечинде. Резеткалар бар. Жарык күйөт, э? Жарык күйөт. Конокторду жайгаштыруу үчүн тигилген 15 боз үйдөн тышкары дагы 2 боз үй ашкана катары кызмат кылат. Дагы 5 боз үй тейлөөчүлөр үчүн тигилген. 2019 жылдан бери иштеп жаткан бул лагерь жайкысын 1000ге жакын ички жана сырткы турист күтөт. Жергиликтүүлөрдү тоскон жеңилби же туристтерди тоскон жеңил? Айырмачылыктар барбы? Ооба, бар. Мен бул жакка келгенде ошо бул жакта иштеген эжелер айтканда 5 кыргыз туристти тоскондон көрө 20 чет өлкөлүк туристти тоскон жакшы депчи. Мен да ошо эмнеге деп эле сураган болчумун. Анан көрсө бул жерде баягы кыргыздар келгенде биз кыргызбыз да дегенге салышат экен көбүнчө. Мисалы арзандатыш керек, арзандатып бергиле да же мындай туристтер мисалы бир эле отуруп эртең менки тамакты, түшкү тамакты ичсе алар ортосунда да бир нерсе сурашат же дагы өздөрүнүн көйгөйүн айтышат. Ушундай маселелери көп да бул жакка келген көбүнчө. Таташпайт. Эми кээ бирөө бар атайын компания менен мисалы туугандарын же тең туштарын атайын бул жакка эс алганы чакырып анан түнү менен мисалы башка чет өлкөлүк туристтерге өздөрүнүн баягы жүрүм турумдарынын начар экендигин же болбосо бир карын майды бир кумалак чиритет болуп баягы кыргыздардын баарын жаман көрсөтүп салышы мүмкүн да ошондой адепсиз жүрүм турумдар менен. Баягы кыргыздар деле эс алганды көп эс ала беришпейт го. Мындай мисалы карыгандар дагы келишет да бияка 80-70 жаштагы башка Франциядан ушундай ата апалар дагычы анан алардын мисалы дагы ошо карыса дагы карыдым дебей өздөрүнүн дүйнө таанымдарын кеңейтүүгө болгон баягы жерлерди көрүп чогуучу жолдошу менен келишет анан ошолорго мындай таң каласың да анткени кыргыздар дагы чоң ата чоң апалар антпейт да. Бүгүн күтүп атабыз батыш Европадан келгендер. Израилден келгендер. Өздөштүрүшүбүз керек. Жаркынай быйыл биринчи курстун студенти болду. Ал бул лагерде котормочу болуп иштейт. Эл аралык окуу жайга тапшыргандыктан жайкысын туристтер менен иштөө ага жакшы даярдык болгонун айтат. Анын айтымында соңкөл туристтерди тазалыгы жана жолунун татаалдыгы менен кызыктырат.
Буга чейин эле ошо Швейцариядан келген туристтер менен баарлашып, анан алардан сурадым мен, силерге эмнеси жакты, эмнеси жаккан жок депчи. Ошо Швейцариялык турист айтат да, билесизби Швейцария менен Кыргызстандын айырмасы эмнеде дейт. Анан айтат ошо Швейцарияда мисалы бардык ушул Кыргызстанга окшош көп жерлер бар, тоолору бийик деген сыяктуу. Бирок ал жерлерге барыш оңой эле дейт да. Мындай жолдору бардыгы асфальт болуп калган дейт. Ал эми бул Кыргызстан мындайча айтканда жапайы жаратылышы менен бизди тартат дейт. Эми бул жакка келе турган баягы биздин жергиликтүү Кыргызстандын адамдары кыйналышы мүмкүн, бирок башка туристтер именно жол ушундай болуп, баягы татаал жолдон чыгып келгендиги үчүн, асфальт болбогондугу үчүн аларга жагып атат да. Бул жа эми туристтерден угуп калдым. Баягы эмне көйгөй же болсо эмне жакпайт деген боюнчачы. Алар көбү жолду айтпайт, көбү ажатканаларды айтышат, туалеттерди айтышат. Мисалы алар токтогон жерлерде келе жаткандачы. Ошол жерлердеги ажатканалардын абалы жакшы эмес дешет. Туристтердин Кыргызстандагы дааратканалар жөнүндө айткандары намыс танытканбы же бул жөнүндө калыптанып калган пикирди бузгулары келгенби? Айтор бул боз үй лагери тазалык маселесине өзгөчө көңүл буруптур. Бул жердеги бизди эң таң калтырган нерсе даараткана жана душ болду. Эми бул нерсе таң калтырбаш керек болчу. Анткени бардык жерде, бардык эс алуу жайларында ушундай шарт болушу керек. Бирок биз муну биринчи жолу көрүп аткандыктан аябай таң калдык. Анан сиздер менен да ушул нерсени көрсөтүп бөлүшкүм келип атат. Жүрүңүздөр, азыр дааратканасын көрсөтөйүн. Мынакей. Дааратканын ичине киргенде эле дароо жарыгы өзү күйөт экен. Музыка ойноп атат. Шартымда өзүңүздөр көрүп турасыздар. Колду жакындатканда суусу өзү агат. Ысык суу, муздак суу баары бар. Самын ордунда. Кол арчылыштардын бардыгы ордунда. Тазалык жогорку деңгээлде. Билбейм, биз шаардан чыкканда биздин тартуучу топ ал жерде эми даараткана көйгөйү бар, ал жерде тазалануучу жайлар жетишсиз. Ошондуктан бул жерден жакшылап жуунуп алгыла деп бири бирибизди тамашалап келгенбиз. Анан бияка келсек ушундай шарт, биз таң калдык. Ошол эле дааратканын артында дагы ушундай үч кабинка душ бар экен. Азыр бирөөсүн сиздерге көрсөтүп берейин. Келиңиздер. Дааратканы сыяктуу эле биякта дагы музыка ойноп атат. Душ бардык шарты менен опс мына. Мынакей. Таң калыштуусу мынакей, бул жерде ысык суусу дагы бар, муздак суусу дагы бар экен. Мынакей чыгып атат. Жеке буюмдарды коюучу жайы, кийим билгичтери, отургучу, килемчеси. Айтор кадимкидей эле толук кандуу баягы тоодо жүрөм, шарты жок жерде жүрөм, бийик тоодо жүрөм деген ой болбойт. Мага бардым ушул музыкасы жакты. Он тогузунчу жылы бул туалет душтар менен аябай дүңгүрөдү. Интернет жаатында баары ушу Сонкөлдө ушундай эме ачылыптыр деп. Манан быйыл болсо дагы бир ушул сыяктуу бизге окшош лагерь ачылды. Аякта да туалет душтары ушул биздикиндей шартта, моделде. Анан кийинки лагерлерди улам көрүп кетишет, карап сурашат кандай эмне кылынган. Анан буюрса эми кийинки жылдары мындай лагерлер көбөйөт болуш керек деп ойлойм. Бул деген ошо конкуренцияга жатат болуш керек деп ойлойм. Конкуренция болбосо эме өнүкпөйт да. Конкуренция болгон үчүн өнүгүү болот окшойт. Марал бул боз үй лагеринин администратору. Бул жердин ишин илгерилетүү Марал менен жолдошунун иши. Алар Бишкектен келип иштешет. Калган кызматкерлер жергиликтүү тургундар. Туристтерди жалпы 9 кызматкер тейлейт. Быйыл жакшы буюрса. Туристтердин агымы келип атат. Өлкөлөрдү айта кетсем, бүгүнкү, например, азыр келе турган коногубуз обедке, түшкү тамакка Даниядан келет, Израилден көп келишет. Ошондой эле Америка көп келе баштады быйыл.
болсо Германия, Швейцария, Швеция, Бельгия көп келип атат. Туристтердин агымы ар кандай джип турлар келет, культурник турлар келет, ал жана бусиктер менен жүргөн. Ошондой эле жөө жүргүнчүлөр жана мото турлар келет. Анын ат менен жүргөн да туристтер келип атат. Маралдын айтымында шаар ыз учуусунан тажагандар, интернетсиз, адам аз жерде эс алууну каалагандар соң көлдү тандашат. Ар өлкөдөн ар кандай конокторду тосуу Марал үчүн да чоң тажрыйба. Сиздер туристтерден эмнелерди үйрөнөсүздөр? Туристтер сиздерден эмнелерди үйрөнөт? Так, биз туристтерден жылмаюуну биринчи очередь кошон байкадым да, что башка өлкөдөн келген биринчи очередь жылмаюу, учурашуу, салымдашуу, анан баарлашуу аябай кенем болот экен. Мен толук англисче сүйлөгөндү билбейм, бирок ушул 19 жылдан бери түшүнүп да калдым окшойт өзүмө ушу туризм жаатында сөздөргөчү. Анан кыскача сөздөрдү да жаттап калдым. Көбүнчөсү ушу китеп окууга басым жасагандарын көрдүм да. Эмнеден эс алгандар интернеттен. Туристтер бизден бул бир турист келип алып ошо мен за рубежом кайсы өлкөдөн унутуп койдум. Менин үйүмдө мындай музыкальный туалет жок, идея келген эмес, мен кылам деп кетти. Ошо менен таң калып. Анан кээ бирөө ушу боз үйдү сатып алат экен. Ала кетчет. Ала бияктан сатып алып, заказ берип же алдыртып коюп алышат экен. Жаккан ошо эме окшойт, натуралдуу кийиз. Салкын болот, ысытпайт. Эмесинде болсо жылуу. Эми Европада жылуу болгондуктан ошо аларга печкандын келгени жок, бул ошол коюп алып эме алышат окшойт. Ал ортодо меймандар келчүү убакытта болуп калды. Бул боз үй лагери ар келген мейманды шампан менен тосууну салтка айлантып алган. Байкелер, бардык меймандарды ушинтип шарап менен тосозуңарбы? Бардык меймандарды ушинтип. Айынчы эмнеде муну? Эми келгенде тосуп алуу, сый көрсөтүү. Бияктын салты ушундай. Ушул жерден шампан менен тосуп алабыз. Боз үйлөрүнүн күлүштөрүн тапшырабыз ушул жерден. Анда азыр биз уюштуруучулар менен бирге шогу туристтерди тособуз. Саламатсыздарбы? Nomads Dream Khan Tengri боз үйлүк лагерине куш келипсиздер. Hello everyone. Welcome to our Nomads Dream Yurt Camp. Сиздерди абдан кубанычтабыз көрүшүбүзгө. We are so glad and happy to see meet with you here. Сиздерге кааларыбыз ачык асман, жакшы маанай, жакшы эс алуу. Wish you the good relax, the good weather and the of course that they have a nice trip. So welcome drink here. Тогуз даниялык туристтин бул тобун Бегимай Барыктабасова баштап келди. 3 жылдан бери турист тосуп иштеген Бегимай Кыргызстанга жыл сайын келүүнү салтка айлантып алган туруктуу туристтер көп экенин айтат. Туристтер Даниядан, ал жакта биздикиндей бийик тоолор жок. Биз сүйлөшүп калганда айтышты, эң бийик тоосу бар экен, Sky Mountain деп аталат экен. Анын бийиктиги 145 метр экен. Бул жакта бизде 7000 бийик болуп атса, ал жакта 145 метрлик тоо. Ошол өлкөдөн ушул жака ушундай тоолуу өлкөгө келип атышат. Ошол аларга аябай сонун бир тажрыйба да. Эң эле жактырганы бул элдер. Кыргыз элинин мейман достугу, алардын келип үйгө кирип чай ичкиле, тамак ичкиле дегени мындай таң калдырат десем да болот да, анткени булар андай нерсеге көнүшкөн эмес экен. Бирөө сага тамак берип атсачы, а бизде болсо чайын дагы, тамагын дагы берип кой союп беребиз десе аябай таң калышат. Ушул кыргыз элинин мейман достугу аябай жагат туристтерге. Биз эми Америкадан, Европа өлкөсүнөн эми арттабыз да мындайча айтканда, ал жакта
Ал жакта мисалы үчүн отелдер, булар үйлөрү деле ошол сыяктуу курулган, ошондой да күнүмдүк жашоосу ошондой өтөт. А биз болсо бул жакта Кыргызстанда үйлөрү үстүндө евро ремонт кылып жасап атпайбызбы? Ошол негизи бул туристтерге кызык эмес. А бул жакта деген мисалы үчүн жыгачтан жасалган үйлөр, ичинде туш кийиздер, шырдактар салынган этно стилдеги үйлөр абдан кызыктырат да. Даниялыктар жайгашып алгандан кийин соң көлдөн болушунча күч-кубат алууга киришти. Бул сиздердин Кыргызстанга болгон алгачкы сапарбы? Ооба, бул биздин ушул чөлкөмдөгү алгачкы сапар. Демек, Орто Азияны Кыргызстан аркылуу ачып жаткан турбайсыздарбы? Ооба. Сонун, анда таасирлериңиз менен бөлүшө баштаңыз. Бул жердин адамдары абдан сылык, ажыратылышы укмуш экен. Силер абдан жолдуу эле экенсиңер. So your guide said that in силердин гид бизге Данияда тоолор көп эмес экенин айтты. Ооба, бизде бийик тоолор жок. Болгону адырлар гана бар. So I think анда менимче сизге тоолор катуу таасир этсе керек. Абдан чоң таасир калтырды. Биз буга чейин Франциядагы, Италиядагы тоолорго барганбыз. Бирок бул жердин тоолору ал жерден айырмаланып турат экен. Бул жерде табигый нерселер жакшы сакталып калган. Ал эми Европадагы тоолуу аймактар шаарга ылайыкталып кеткен. Сиз кайсы бирин тандайт элеңиз? Эс алуу үчүн албетте. Бул жактагыдай жерлер сонун. Бул жерде керек болсо Wi-Fi жок. Ал эми иштөө үчүн бир аз шарты түзүлгөн тоолуу аймактарды тандамакмын. Биз атты башкарууда чүү дейбиз. Силерче? Биз басты өлө айтабыз. Анан түшүнүшөбү? Ооба. А токтотуу үчүнчү? Жөн гана токто дейбиз. А биз дыр дейбиз. Вы сей дыр. Андреас Эрик сыяктуу эле Орто Азияга, анын ичинде Кыргызстанга алгач ирет келип отурат. Анын айтымында, тоосуусу аз өлкөнүн туристтери үчүн Кыргызстан чоң табылга. Менимче, биринчи жолу бул көлгө ушунчалык жакын келип турасыз. I think it's a very beautiful lake. Ооба, биринчи жолу көл абдан кооз экен. Бул жердин жаратылышы мен келген өлкөдөн кескин айырмаланып турат экен. Дания түздүктөгү мамлекет. Ал жерде мындай жерлерди таппайсың. That's what I would call it at least, I'm sure you. Сизди өзгөчө таң калтырган нерсе эмне болду? I think I've been amazed with how Кыргыз элинин маданиятында башка маданияттардын таасирин байкоого болот экен. Бул жерден орустарга, мусулмандарга, кытайларга таандык маданий өзгөчөлүктөрдү байкоого болот экен. Кыргызстан өзү ушундай маданий өзгөчөлүктөрдүн ортосунда жайгашкан мамлекет. Бул абдан кызыктуу. Yeah, it's been very interesting. Эми көл менен учурашсаңыз болот. Yeah. I don't know if I yeah. It's a lot of stuff in the lake. I was told it would be cold. Суу абдан жылуу турбайбы? Yeah. Ошентип соң көлдө дагы бир күн аяктап барат. Кеч киргени боз үйлөрдө от жагылып жылытыла баштайт. Бул учурда эс алуучулар отту тегеректей отуруп, кол созсоң жете тургандай сезилген жылдыздарга суктанганча сырдашат. Бул сиздин Кыргызстанга болгон алгачкы сапарбы? Ооба. Сапар кандай болуп жатат? Ооба, I like it. The food's really good. Сонун, бул жердин ашканасы жакшы экен. Азырынча мага жаккан тамактар бул жердики болуп турат. Боз үйдө түнөгөн да өзгөчө таасир калтырат экен. Тоолор курчап турган көлдүн көрүнүшү да керемет. Түсүнө, тунуктугуна, тазалыгына сөз жок. All the horses around it too.
Siz саякат чекенсиз, бир канча өлкөлөрдө да болуп турсуз. Кыргызстан менен салыштырсаңыз, this is Kyrgyzstan. Well, again, best food here. Кайра эле ашканасын айтам. Мен барган өлкөлөрдүн ичинен тамак ашы эң мыкты болгон бул Кыргызстан. Жалпысынан саякатым сонун өтүп жатат. Бул жерде дагы 27 күн болом. For another 27 days. Биз Кыргызстандагы туризмдин потенциалы жөнүндө кимден гана сурабайлы, бардыгы бир ооздон бул тармактын эбегейсиз зор потенциалы бар экенин айтышат. Демек биз кызмат көрсөтүүнү жакшыртып, туристтерге жакшы мамиле жасоону уланта беришибиз керек. Сиздер Азаттык Плюс программасын көрдүңүздөр. Аны мен Нурболот Азамат алып бардым. Кийинки көрсөтүүлөрдөн көрүшкөнчө.